Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз Сузакка келгенбиз. Жалал Абад облусу, Сузак району, Сузактын центри. Сузактын центриндеги Күмүш Азиз деген махалла бар. Бул жерде өзү махалла деп коет. Күмүш Азиз конушу. Тетиги жерде Күмүш Азиз көчөсү бар экен. Ошол көчөдөн Тажибаев тар көчөсүнө киргенде, ушул көчөнүн төрүндө 14 сотук жер тилкеси сатылат. Баасы 120 миң доллар кеми бар экен. Таза суу бар экен. Чек аралары кошуналар менен баардыгы так экен. Анан кызыл китеп, үйдүн техпаспорттору дагы бар экен. Үй дегенде, үйлөрдүн баардыгы эски. Ал үйлөрдү бузуш керек, ордуна башка зыңк зор проект менен үйлөрдү куруш керек. Бул көчө менен Тажибаев тар көчөсү переулок экен. Ушул жерге келгенде, мына ушул көк дарбазасы, оң жагында калиткасы бар. Киргенде болсо, оң тарапта навес. Бул жак мына кошуна менен ортодогу чек арасы. Арыкта суу агып жатат, ушул арык чек ара экен. Арыктын бул бети сатыла турган жерге карайт, наркы бети кошуна жакка карайт. А дарбазаңыздар ушул жерде турат. Күн чыгыш тарабы болсо, сыртта турган жаңгактан башталат экен, ошол навестин дубалынын бурчу, ал жактан ошо түп түз ушул үйдүн арты менен төргө чейин барат экен. Мынан да эски үй, бул бузулуптур уже. Сол жакты бурулуп караңыздар, бунда экинчи үй, бул дагы уже бузууга даяр. Бузуп салса болот. Бузуп салыш керек. Бул өзү киргенде, мына биринчи эшик, биринчи бөлмө, экинчи эшиктен экинчи бөлмө, үч, төрт, төрт бөлмөлүү, алдындагы мына бул навеси менен экен. Ушул үй чатыры шифер менен жабылыптыр. Эми бул бузула турган үй. Бул үйдү, туугандар, бузасыздар дагы, анан жакшы план менен ушул жерге сонун үйдү пландаштырсаңыздар болот. Мына ал жактарына келе турган болсок, ортодо мына жүзүм багы бар экен. Азыркы бузулган үйгө улай бул жака кошумча мына дагы курулуштар болгон экен. Ушул курулуштун арткы дубалы чек ара. Ошол чек ара менен, дубал менен түп түз барып, о наркы кошунанын ак дубалы турат го, ошого жакын барып калат экен да. Ошого 2 метр жетпейби, ушундай. Ушул навестин аркы чекесине чейин да, шифердин бүткөн жерине чейин. Анан ошондон биягы мына тандыр менен, бул жагы мынабу навес, нарактагы ажаткана, кошумча курулуштар менен чек ара до конца наркы кошунанын дубалына чейин барып такалат. Бул жер эми жүзүм бак болгон, жүзүм бак экен. Бул жерде бир жүзүм, мына жерде бир жүзүм, эки жүзүм аябай сонун өсүптүр, ийип жакшы салган экен бул, бирок кароо болбоптур. Мына жака өтүңүздөр эми. Бул жакта болсо мына бош турган жер. Чек ара о наркы бурчка чейин барып такалат. Ошол бурч чек ара. Нар жагы эми, нар жактагы кошунанын үйлөрү, кошумча курулуштары, дубалдары ошол чек ара. Бул жакта болсо чекеде гиластар, анан төрдө эки чоң жаңгак бар экен. Ошол чек ара үйдүн берки дубалы менен жана үйдүн артындагы арыкка чейин барып такалат. Демек, мына чек аралары белгилүү эле болуп турат. Жалпы жер аянты кызыл китеп боюнча 14 сотук экен. Ушул жер шашылыш түрдө 120 миң долларга сатууга коюлду. Анан ээси менен сүйлөштүм, азыр аксакал киши экен, өзү Кочкор Атада жүрөм дейт, баласы Россияда экен. 120 миң доллар баа ушундайбы десем, эми бул жерде, Сузакта ушундай деди. Эми ар жерде баалар ар кандай да. 120 миң доллар, 14 сотук. Бул жер 6 сотук эмес, 7 сотук, 8 сотук эмес, бул жер 14 сотук. Ошон үчүн бааны ушундай коюп атабыз деп баса белгиледи. Андыктан баасы 120 миң доллар, кызыл китеп, үйгө жаңы техпаспорт алдык дейт, техпаспорттору бар экен. Калганын эми үйдүн ээси менен чалышып, сүйлөшүп аласыздар, жердин ээси менен. Экранга биз телефон номерларын жазып койдук. Сузак, Күмүш Азиз махалласы же болбосо Күмүш Азиз көчөсүнөн Тажибаев көчөсүнө бурулуп киресиздер. Эми бул Күмүш Азизге сиздер Жалал Абаддагы Сузак айлампасынан Сузакка кирип келе жатканда, заправкага, көпүрөгө келип эле, заправканын жанынан сол тарапка бурулуп, ошол көчө менен, Күмүш Азиз көчөсү менен түз ылдыйга келе берсеңиздер, сол жакта сары мечит бар. Ошол сары мечитке, маркеттерге, Имрон деген маркет бар экен, ошого жетпей эле тетиги жерден бурулуп бери киресиздер да. Дареги, менимче, сиздерге түшүнүктүү. Ушул жерге келип, жерди көрүңүздөр, жаккан болсо, ээси менен сүйлөшүңүздөр. Биз эми милдет тартыш, сиздерге маалыматты так жеткириш. Калганын эми өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип аласыздар, иншаллах. Тез кабарды дайым көрүп турабыз. Лайк басып, комментарий жазып турабыз. Бизди колдоп туруңуздар, дуба кылып туруңуздар, иншаллах. Дайым ушундай маалыматтарды сиздерге жеткирип туралы. Сузактан жер таптык, жер тарттык, сиздерге жеткирдик. 120 000 доллар, албетте, кеми бар. Билбейм эми, 100 000 доллардын тегерегинде берсе керек. Калганын өзүңүздөр соодалашып, келишип аласыздар. Ассалому алейкум.